Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Birinci байлык ден соолук. Бул турмушта ден соолук баарын чечет. Ден соолук үчүн күрөштө адамда ар кандай ой кетет. Ден соолук инвестиция өндүрүш жөнүндө болмокчу. Бүгүнкү биздин мейманыбыз Жыйеналиев Максат Субанбекович болмокчу. Саламатсызбы, Максат Субанбекович? Мынакей эми биз башында ден соолук жөнүндө кеп калдык да. Бул ден соолук деген эмне экен? Ушу ден соолуктун баркын билдиңизби? Ден соолуктун да биз эми ден соолукту адам баласы өзгөчө, мен кыргыз болгондон кийин кыргыздын баягы жашообуздагы нерселерди бир элестегим келет да. Ден соолук жөнүндө көп айтабыз. Ден соолук жөнүндө тосто көтөрөбүз. Ден соолук жөнүндө отурган жерден сүйлөшөбүз, баскан жерде. Бирок ден соолукту ошончолук маани берип барктабайт экенбиз деп эсептеп калдым да. Көп айтканыбыз менен иш жүзүндө ден соолукка биз карабайт экенбиз. Бөлөк бир кээ бир улуттар салыштырмабыз да. Улуу Орус элине салыштырсак болот экен. Кытай, Индиянын элдерине, түрктөргө. Ошон үчүн ден соолуктун баркын толук түшүндүм деп мен аныгы менен айта алам. Себеби көп азап чектик. 4 жылдай боор оорусу менен жүрүп, анан бул ушундан улам ойлоп калдым да. Ушундай эле түшүнүк пайда болду. Бул бакыт эмне, бактылуулук эмне деген суроолорду көп беребиз бири-бирибизге. Үй-бүлөдө, конокто, же болбосо чоң жерлерде. Бакыт деген бул өзү тирүүчүлүк экен да. Тирүү жүргөнүн бакыты экен. Мынакей сиз ушул боор оорусуна аябай жакшысын жедиңиз. Индия мамлекетине барып, боорду алмаштырып келдиңиз да. Эми ушул боюнча, мынакей сиздин бүгүнкү айтканыңыз ушул оорудан жапа чеккендерге дагы бир үмүт шууласын мындай күйүүсүп туруш керек да. Ушул боор алмаштырууда кандай болду? Сиз байланышка кантип чыктыңыз? Бул баягы көп жылдан бери ооругандыктан ар кандай жолдорду издедим. Боору ооруп атат деген баягы лабораториялык диагноз коюлгандан кийин биринчи үмүт менен эле ушу Кыргызстанда ушул ар кандай гепатит ооруларын айыктырган, ошо инфекционный ооруларды айыктырган врачтар айыктырат дегеннен кайрылдым. Көп жерге Кыргызстандын ичинен өзгөчө Бишкектин частныйына дагы, мамлекеттигине дагы барып жүрдүк. Бирок тилекке каршы мен ачык айтышым керек. Себеби чын айтуу менен биз адамдар өзүнүн жашоосунда Кудайга ишенет. Кудайга ишенгенден кийин бул калп айткан Кудайга жакпаган иш. Жакпаса ал өзүңдүн ден соолугуңа, чөйрөңгө зыян келет экен да. Кичинеден. Ошондуктан бизде гепатит оорусун айыктыруу боюнча бизде адистер жок деп койсом болот. Ушул жерде атын айтуунун кереги жок. Көп ошол боюнча иштеп жүргөн, адистешкен врачтарга кайрылдым. Жана айткандай центрлерге бардык. Бирок тыянак болгон жок. Анан ушул элдик дарыгерлер ушул боорду орунда калыбына келтирет дейт деген сөздөр менен ушул Кыргызстан ичиндеги элдик дарыгерлерге да бардым. Акыры Тибетке бардым, Индия Тибетке. Ал жактан келип 1 жыл берде дарыландым. Мен ойлойм, ошол элдик дарыгерлерде кандайдыр бир деңгээлде убакытта ошол сактап жүрдү да деп эсептейм. Бирок бул жерде андан кийинки өнүгүштө жардам болбогондон себеби адам арыктай баштайт экен, тамакка ар кандай табит тартпай баштайт экен. Андан кийин ачууланып, ушундай жининге, ушундай кулп мүнөздө өзгөрүп кетет экен. Анан ошондой акыбалдардан жакын адамдардын, жакын достордун кеңеши менен ушул Индияда ушундай боорду алмаштырат экен. Мындай тирүү адамдан тирүү адамга которот экен деген немелерди интернетке киришип, интернетте америкалык вариант, Израиль,
Германиянын вариантын, түрктөрдүн вариантын баарын карап, Белоруссияныкын окуп дегендей баарын изилдеп отуруп анан акыры ушул Индияга деп кызыктым. Себеби ушул Индияга мына айтып калдыңыз, ошол кимдин аркасы менен ушундай немеге туш келдиңиз деп. Ушул мына биздин шаардын атайын ооруканасы бар. Жанагы ак үйдүн астында. Ошол жерде бир жаш жигит кардиолог болуп иштейт. Ушул жигит өзү аябай жаны тынбаган, кыйын аракетчил болот. Көбүнчө чет өлкөдөгү ушундай ушул багыттагы жүрөк багытындагы эмелерге катышып, өзүнүн деңгээлин жогорулатканга аракет кылып жүрөт. Ошол жигит менен таанышып калып, анан ушул Индияны сунуш кылды. Анан ал жигит менен барып келдим бир жылдар. Барып Аполло деген чоң эларок деңгээлдеги ушул больница бар экен, бизче айтканда. Ошол жерде болуп консультация алып дегендей келдим эле. Анан дагы эми адам сразу эле барып, анан бир органды алмаштырганга ошол өзүнүн чечкиндүүлүк керек экен, ар кандай да ойлойт экенсиң, жаман нерсе башыңан чыкпай жүрө берет экен. Бөлөк бирөөнүн айтканда кулагыңа кирсе кирип, аны эстесең эстейсиң, эстебесең жок, чыгып кетет экен. Ошондой кырдаалдарда жүрдүм окшойт, бир жылдан ашык. Анан тиги өзүм эле ушул былтыр өткөн жылы ошол бала менен кайра кеңештим, кандай кылам, мен акыбал такыр болбой кетти деп былтыр ушул июль айларында да десем, ушул кайра эсиме салды, ушул жака барбайсызбы, мен жардам берейин, мен аякта главный менеджмент Аполлонун мен жакшы карым катнашым бар, чаламын деп анан түзүлүп чалды. Анан ошону менен аяк учуп бардым. Анан ушул ар кандай себептер менен Аполлодо операция болбостон Фортис деген дагы Индияда экинчи ушу дүйнөлүк масштабтагы госпиталь бар экен, ошого туш болдум да. Ал жерде ошол менеджмент менен таанышып калып, мурдакы барганда ошол балдарга кайрылсам, анан алар жардам берип, анан ушул жерде операцияга туш келдик. Кудайга шүгүр, аларда ушунчалык адамга Фортис деген компания. Фортис деген компанияда ушунчалык адамга ушундай бир Аполлодо биринчи жалпы баягы лабораториялык анализ жүргүзүп, тигинтип анализдерди чыгардым дагы. Анан ал жерде операцияга кайсы бир себептер менен болбой калып, анан Фортиске жана мен өзүмдүн тааныштарым аркылуу, индустар аркылуу анан Фортиске туш келдим. Фортисте эми ушуларда биринчи ушундай операцияга чейинки мезгилдердеги мамилелери, сестралардын, врачтардын, ошол дүйнөлүк масштабтагы имидждүү врачтардын адамга жасаган мамилесин эми бир топ адам, мен өзүмө келдим да. Ушунчалык ыраазы болуп, ушулардын ушунчалык ак ниеттүүлүк менен, боорукерлик менен жасаган мамилелери, чын пейилдик менен чуркап жүргөндөрүн көрүп үмүтүм чоң болду. Врачтарды эле көрүп жүргөндө. Врачтар ошолор менен анан жаларды тааныбасам, Кыргызстандан ушу пациент деп алып келишет, тааныштардай мамиле кылып, адамдын көңүлүн көтөрүп, ушунчалык болуп, анан операцияга бардык. Донорду эми ал жакта ушунчалык катуу экен, ушул донор боюнча, ушу пересадка боюнча ушул өтө катуу экен, закондон өтө коркушат экен, сыйлашат экен, закон чегинен такыр чыкпаганга аракет кылышат экен. Ошон үчүн өздөрүнүн ошол закону боюнча ошол ооруп аткан киши ошол алмаштыра турган органын өзүнүн туугандыкына байланышы бар. Мүмкүн болушунча ата жагынан, болбосо аялы жагынан. Ошолорду гана которгонго уруксат болот экен да. Анан ошол процедурасын баарын өттүк. Мен өзүм инимдин аталаш инимдин 2-3 ата өтүп кеткен инимдин баласы, анан ал мен барам деп демилге кылып, анан ошо операцияга бардык. Кудайга шүгүр, былтыр 11 декабрда ошол ишке ашты. Мына бүгүн сиз менен
маектешип отурабыз ошонун жыйынтыгында. Канча саат операция жүрдү? Операция бул тиги жандуу боорду которуп салуу деген ушу да живой адам тиги пересадка да. Анан кийин ошол эки донорго 2,5 саат мурда алып кетип баштайт экен анын операциясынчы. Анан 2,5 сааттан кийин ошол пациентти, то есть органды ала турган кишини, то есть мени алып барды. Ошондо аныкы 8,5 саатка узарды деди саат. Меники 11,5 саат, 12 саат болду деди. Ушунча убакытта калат экен, жазалат экен. Анан бир күндө ошол как раз баягы очередке коет экен. Коляскаларда жатасың да. Ошо 5-6 кишиге ошол боорду коюп бир күндө жетишет экен. Ал көрсө ошол пересадканы, то есть тигин алып бияка органды алып кое турган киши 2-3 өзүнүн жардамчысы менен боорду алып эле коюп, анан кете береткен калган бүт врачтар 10-11 чакын врачтар отуруп жанагынча мөөнөттүн ичинде ол боорду калыбына келтирип жамап туташтырып дегендей ошентип чыгышат экен да. Ошондо ушу бир күндө 1 суткада ошол где-то 5-6 киши, биздин мемлекеттер 5 киши чыкты да, 5 киши чыкты. Операция жасагандан кийин сиз канча убакытта өзүңүзгө келип сүйлөдүңүз? Эми кыйын процесс экен, өзүң аны эстей албай каласың да. Бирок мен кийин ойлосом бөлөк жакта жашап жүргөндөй болдум да. Жүрдүм да, мен уктап атамбы же операция болуп эчтекени билбеймби же түшүмбү, муну айырмалаш кыйын экен. Көп эле киши операцияга болот ушу өңдү. Бирок ар ким ар кандай айтып берип атпайбы. Мен сездим дегендери бар андай. Менде андай чувство болгон жок, бирок кийин ойлосом, анан кийин мен врачтардан сурадым, немелерден сурадым, кызмат кылып жүргөн сестралардан сурасам, ошол бир күн операция бүткөндө ушу кечкурун ушундай оңгому дейм, кайра уктап, ушинтип бир где-то 2 күн, 3 күн ушу олку-солку баягы бир ойгонуп уктап калып ушинтип жүргөн окшойт да, тигилердин айтымына караганда. Эми ошол жанагы адамдын органын алмаштырганда өлүп барып эле кайра тирилгендей болдуңуз да, мындай ачыкында? Эми тиги боорду жарымын кесип, где-то 55-65% алат экен да. Эми бул жабыркаган боордун оорусуна жараша алар процент отношение алышат окшойт. Анан, конечно, меники толук алды да. Ошондо толук алып койду. Өлдүң да, мисалы жоксуң да. Ну, каким-то образом алар адамды тирүү кармап турат экен, анан тигин алып бияка салышат экен. Мен аябай кызыктым. Менин жерден кийин сурап, жакшы болгондон кийин айтып берчи, мен өзүмүнбү же өзүм эмесминби деген суроолорду берип, анан ошондо ушуларды түшүндүрүп берди да. Мен айттым, боорумду көрөйчү мен өзүмкү десем, сразу эле лабораторияга алып кетишет экен. Бүт ошо изучениеге андай мындай өздөрүнүн тактиги бар да. Сиздин эски бооруңузду көрөйүн десеңиз. Ошентти, ал тиякта деди. Көргөн болду. Кааласаң кийин биз мен көргөзөм деди да. Кийин деди, анан кагазын көргөзөт беле же өзүмдү мен эми. Бирок андан кийин тирүү калганыбызга сүйүнүп эле аны деле унутуп калдык. Баягы көргөндү же болбосо ошонун заключениесин алганга. Анан дагы бир нерсе, мындай нерседе ошол табигаттын өзүнүн сыры болот. Жаратылыштын. Мисалы, ошол эле табигаттын бир сыры биз кээде түшкө ишенбей кетебиз. Ушул учурларда түшкөлүү да болот. Эмнелерди көрдүңүз ошол учурларда? Мен өзүмдү ушул жашка келгенче атеистмин деп эсептешим. Анан атеист болгонум менен деле чөйрөңгө жашаган эли жериңе карап көз караштар өзгөрүп турат эмеспи? Ушул менде де ушул буга чейин деле олку-солку болуп жүргөн учурлар экен да, ойлоп мындай кийинге салып артымды кылчайсам. Анан бул ушундай бир учур болду. Кээде бирөөлөр ушул өңдүү нерселерди айтса, бул башы шамалдап калыптыр деп тапашалаган учурлар болгон да. Анан эми
мен де ошондой учурга туш келдимби деген ойдо калам да азыр. Эми тиги дүйнө көрүнөт экен да. Мисалы менин мисалымда көрдүм да. Көрдүм. Ата бабаларды көрдүм. Бир жагынан ушундай бир шумдуктуу нерселер көрүндү бир жагынан. Бир жагынан тиги көрүндү ата бабалар турат ушул. Мен үй музей кылып койдум эле үйгө. Ошону бүт элек ол үчүн ошондогу ата бабалардын сүрөттөрүн калыптандырып, илип, художниктерге тарттырып дегенде койгом. Ошол боюнча көрүндү. Бирок алар тоонун боорунан көрүндү да. Мен дубалга илген портреттер эмес, бир чоң тоолордун боорунда көрүнүштү да. Эң этегинде ошол өтүп кеткен мен атамдын иниси генерал Зейнали Токтош формачан турат. Чакыйып, бул жерде торжественный жүргөн учурлары да. Мына ушундай учурлар болду. Анан ушу мен нары кетемби, бери кетемби, ушу кызыктай акыбалда мени карап турушат. Мен ошол жанагы биякта көрүнүп аткан жаман ушундай бир жүрөк түшүргөн нерселер жака мен бир минут ойм кызыкмын да, бир күч кармап турган сөйлөп анан кайра жок болуп кеттим да. Көрсө ошол кийинки ушундай мен түшүнүп атам да, ошол мени ошол Кудай жанагы сынап, же арып кетишти, же калтырып кетишти, ушундай болдубу деп ойлойм өзүмчө. Анан Кудай колдойт деген ошо экен, кайра артка кеттим да. Артка кеттим. Анан 2-3 ушундай учур болуптур. Отторжение деп коет экен, жанагы боор кабыл алат, кабыл албаган моменттер болот экен. Меники 2-3 жолу стул ичип отуруп, экөөбүз сүйлөшүп отурабыз, бирок караңгы болуп кетип атты да. Кайра көрүп калам, кайра көрсө ошол боор 2-3 жолу отказ берген экен, бизче айтканда. Анан кийин врачтар айтты, ошол сен гениңер бир тукумчу бар. Ошол чоң жардам дейт. Экинчиси мындай өзүңөрдүн энергетикалык эмеңер күчүңөр абдан жакшы экен дейт. Силер арык болсоңор дейт. Элден да түшүп кеткен да. Үчүнчүсү доноруңар тиги абдан ден соолуктагы киши экен дейт. Ал ошол 35-терге чыгып калган балам да. Ушул 3 момент гарантия берди 100%ке ошол жашап кетүүгө деп. Анан куттукташты да, сен миндис болуп калдың деп. Ушундай учурлар болду. Сиз жанагы тоонун боорунан көрдүм деп атпайсызбы? Ошол жана каза болгон ата бабаларыбызды. Эми алардын баары, сүрөттөрдүн баары тоонун бооруна коюлган да мисалы. Ошондой тоонун бооруна коюлган. Чоң эми бабалардыкы мүмкүн ошондой, биз көрбөй калдык да. Мен чоң атамды билем жакшы, анын колунда чоңойдум. Жейнал атамдын колунда, Сабыргүл чоң апамдын, Эпи атамдын иниси ушулардын колунда чоңойдук да. Аларды тааныйм, мен аларды тааныдым. Бирок ар жакта дагы аксакал апалар ак жоолук салган. Сакалдуу кишилер мындай жүзү аппак болуп көрүнбөдү. Ошолор ушу бабаларбы деп ойлоп койдум да. Бабалар. Алыстан көрүп атам. Сөздүн башына келсек да, ошол боору негизи ошол эмнеден башталат экен? Ошол жөнүндө да мындай консультация алабыз. Ошол боору эмнеден башталат экен? Эмне болгондо ушундай датка чалдык? Мен жылыга жалпы ушу ден соолугумду аныктап, тактап, лабораториядан өтүп анализ алып койгон ушундай кыялым бар эле да. Анан 11-жылы болгон. Анан бул жерде врачтарга бардым эле, ушул жакшы бир чоң врач бар болчу, кыргыз аксакал эле. Республикалык чечими мен эмете албай калдым, тапкан жокмун азыр. Ошол кишиге көрсөм, просто бар турбай ошол эменин белгилери, мындай боорунун белгилери бар экен. Мындан коркпо. Мындай тамакты тандап тергеп ичип жүрө бер деген. Мында ар кайсы жердин лабораториялык ченемдер ар кандай көрсөтүп калышы мүмкүн деп койгон. Ошол менен биз кадимгидей эле жашап жүрдүк. Анан 15-жылы мен тиги эме кылдым. 14-жылы декабрда дагы бир жолу көрүнүп койчу. Имени гепатит алсам,
В деп калышты. В категориясы экен деп. Мен эчтекени ойлогон жокмун. Bir врачка бардым. Мен гепатологмун, кыймын деп айтты. Юфада иштейт экен. Ошого ишенич менен бардым. Ал ушундай бир эмени мактап, американский дары, андай мындай 37 000 сом, 3 кол андай ушу менен биз бүтүрөбүз. Батынан жаап коебуз деди. Анан ушундан баштап бирөө антип айткандай болбой калды. Кайра күчөп кетти да. Ошол дарыны алгандай. Мен аны дарыны бир 5-6 ай алдым. Анан күчөп кетти. Андан аны токтотууга туура келди. Анан кийин казактардын дарысын иштим. Андан могу республиканский гепатологический центр деп коет. Ал жерге барсак, ал жердегилер болсо тиякпайды, карабай турган, пересадка кылабыз деп кирди. Мен мүмкүн андай мүмкүн болбойт деп. Ал жерлердин ушундай билимдүү болуп көрүнгөнүнө таң калдым. Анан софосувир деген бир эмени сунуш кылышты дарыны. Деп анысын алып иштик, бирок кымбат экен. Ушундай болуп келдик. Дагы 2-3 жерге бардым, ошондой инфекциялык ооруларды дарылаган республиканский городскойго. Ошол дарыларын кабыл алгандай болуп жүрдүм. Ушу 6 айдан, 7 айдан ошолор алмаштырып. Но, к сожалению, ал оору өнүгө берди. Анан кайра алар оготур диета койду, номер 5-чи, номер 7-чи стол дешип. Оготур баягы дарыларды көтөрө албай, кайра тамак кыскарып баары тең кошулуп ташып болуп кетти да. Бияктан жыйынтык болгон жок деп мен толук айта алам да. Ошон үчүн чет өлкөгө чыгууга туура келди. Эми негизи мындай караганда жол бергендей болуптур да. Мынакей сиз жана айтып атасыз, мен ошол башында эле баштаганда эле ошол ата бабалардын музейин түзүп, ошолордун арбагына сыйынып өзүнчө бир иш да кыла баштагам деп. Ошолорду да колдоду, Кудайым да колдоду деп бир эмелерди айтып атасыз да. Эми азыркы бүгүнкү күндө кандай сезип атасыз өзүңүздү? Кудайга мурункудан эмне айырма болду? Канча процент айырма болуп кетти? Мен мисалы ооруган жылдарды алып койсок, ошондо мен 15-чи жылы лечение баштадым да, февралда. 15 башталып 18 3 жыл, кызымен 3,5 жыл кетип атат да. 3 жылды алып салсак, ооруган мезгилде. Наркы жылда кандай тың болсун, ошол эле деңгээлдемин азыр. Кайра калыбыңызга келдиңиз. Этажда мен 7-чи этажда турам. Жөө чыгам азыр. Жөө түшөм. Машинеге азыр өзүм служебный машина аны да минбейм. Жөө жүрүшкө барууга аракет кылам. Ушул адаптациялык период азырчы. Дагы 2 айым бар. Бирок азыр тиги эменин индус врачтардын айтымына караганда мен толук норма менен кетип баратат экен, Кудай буйрса. Мен 3 ай адаптацияда болдум, операциядан кийин делди. Анан алардын көзөмөлүнөн кийин келгениме ошол 2 жума, 3 жума калды дейм. Жакшы. Эми аны биз да көрүп турабыз да. Мурун сизди биз ооруп жүргөндө көргөнүңүздө капкара болуп карагып кеткенсиз. Анан ичиңизде шишик басып кеткен. Мынакей азыр ичиңизде шишик жок, өзүңүздүн өңүңүзгө келип, мурункудай айткандай ошо бетиңизге кызыл жүгүрүп, агарып өзүңүзгө келип калыпсыз. Муну көргөндөр дагы айтып атышкандыр да. Айтып атат. Бирок эми ошол жаман кыйынчылык учурду уккум келбейт экен. Бирок айтып атышат эми, эл жакшы саналыштар бар, келип атышат бирден эки деп. Анан Кудайга ошол ыраазычылык билдирип түрө да кылдым келип, өзүмдүн туугандарыма. Анан азыр ушул айтып атат, ушундай болсун, кийиндей болсун деп. Баса индустар госпиталдан чыксам, мен тиги мурдагы сүрөтүмдү көргөзүштү. Алар карточка түзөткөн, ошол жерге чаптап коюшту. Ооруп жүргөнбү? Ооруп жүргөн сүрөтүм. Кирип баратканда тартат да. Баягы операциянын астындагы мезгилде тартышат экен, карточкага чаптап коюпту. Ошону көргөзүп тамашалады. Бул ким дейт. Анан мен карабым чыкпасам, бул эме дейт, кыргыз дейт. Тамашалап атышат да. Анан мени көргөзүп атышпадым, өзү мени баары күчкө алып келип, бул ким дейт, бул тиги эмес, бул индус максат дейт. Толуп калдым дейт да. Көзү чыгып,
орнуна калымды келгенди тамашалап ушу неме кылышты. Айырма чоң экен. Шуну билдим. Индияда канча вакыт болдуңуз ошондо операцияда? Операциядан кийин ровно 3 ай. 3 ай жат дедиби же сиз өзүңүздүн ден соолугуңузду карап жаттыңызбы? 1 ай алар больницалык режимде кармайт экен. Андан кийин кааласаң төлөп жата берет экенсиң ошол госпиталда да. Каалабасаң өздөрүнүн гостиницасы бар экен. Мейманканасы ошого барып жат. Алып келишти, биз бекер өзүбүздүн машинабыз менен алып келип турабыз дейт. Себеби дээли өтө чоң деп билесиздер. Ошон үчүн гостиницасына төлөдүк. Анан ошол жерде алардын сунушуна мен макул болуп 3 ай адаптацион период ошол жакта калдым да. Алардын сунушу менин өзүмдүн эме макул. Болбосо кетип калган деле учурлар болду. 2-3 жигиттер, бир аял жолдоштор кайра барышты. Операция кылгандан кийин 1 айдан баса бериш керек экен. Биякта кайра режим бузулган, погода да башка, аба ырайы. Анан кайра барып биз бир-бирибизди билип калдык да. Ушу эле чоң Индияда 5-6 кыргыз бат эле табышып аласыз. Алар звонок этип келбеңиз. Ошол жактан адаптацион период өткөнүбүз деген жаш балдар, жаш кыздар, ошо аялдардын сунуштарын уктум. Кайра алар барып кайра ошол жакта кайра дарыланып өткөрүп атышат. Бирөөгө калды ошол биздин учурубуздан мурдагы баргандар. Сиз кайра дарыланып баргандарда болду деп атасыз да. Анан кийин бул негизи баягы адамда ишеним деген жакшы нерсе бар да. А бирок алданып калгандар дагы Индияга алданып калган учурлар да болот. Мисалы жанагы башка булактар менен. Алар кандайча болуп алданып калыптыр, ошону да бир байкап чыгып көрдүңүзбү? Абдан жакшы биздин ооруган кыргызстандыктарга пайдалуу суроо. Мен Азамат деген бир жигит ушу кайрымдуулук фонд түзүптүр. Өзү түштүк жакка түзгөн экен. Азыр ошол аркылуу барып калышты деп жерден уктум да, мага да чалышты. Алар ушу бир кыргыз боордошторуңарга жеңилдик болуш үчүн бир интервью кылып коюп келгиле деп анан мен делилде келгиле дедим, бирок жол алыс эми ар кандай шаар чоң экен өтө эле. Анан келе алышкан окшойт. Ушул бала жардам берип атат да. Анан ушул жол жакшы. Себеби алар бүт татнакка алып туруп контракттарын түзүп, алдын ала ошо диагноз кылып. Жана сиз айткан жерди билет, сиз операция билет, ошол Аполлону дагы билишет, Фортус'у да билишет. Негизи Аполлон менен Фортус. Анан Жайпи деген дагы бир клиника бар экен. Ошол боюнча түзүүчү болуп Кыргызстанда өзүм мен эми интернеттен окудум. Балдар, жаш балдар, кээ бир кишилер каза болуп калган экен. Аттары кайрылуу болсун. Ошолор ошол клиникада болду, бирок ал тиердеги маалымат караганда ал атайлашып, мындай специализация болгон госпиталь эмес. Ал ошол үйрөнүү деңгээлинде жүргөн госпиталь экен деп айтылды. Анан бул мисалы Фортистеги Вивек деген врач, главврач, и ошол Фортистин эмеси башкаруучусу. Ушул киши ушул тирүү боорду алмаштыруу боюнча ачыкка чыгарып, илимий жактан ачык далилдеп, практикалык жактан иш үчүн ашырган киши ошо да. Ошол киши да. Аполлодогу тегекил Гуал деген ушундай эле должностто ошондой эле главврач, ошол ушу Вивектин окуучусу. Окуучусу да. Мен Вивек менен да таанышып калдым. Тиги Гуал менен да тааныштым, жанагы биздин кардиолог жигит аркылуу да. Анан интернетте деле бар бул информацияларчы. Ошон үчүн жанагындай Азамат түзгөн уюмдар аркылуу барса корболбойт. Анан жеке өзүнчө кимдир бирөөлөрдүн үгүттөөсү менен барса аябай тоскоолдук сурайт. Себеби тил билбейт. Тил билсең да медициналык тилдерди сен толук түшүндүрүп бере албайсың. Каяка жатыш керек, кайсы малды көп эмелер болот экен. Ошон үчүн мен айтат элем, ошол жанагы кайрымдуулук фонду аркылуу барса корболбойт. Көп дагы акча тыйынга чыгашы болот да. Акча тыйын демекчи. Канча акча кетти? Эми ал жерде Сиз операция болгон. Меникине мисалы 28. 28 миң доллар. Акш доллар. 28 миң доллар. Ошонун ичинде пересадкасы болот. Анан пересадкага чейинки дарылоосу болот. Анан 1 ай жаткандагы чыгым бар ошол ичине кирет. Рахмат, мынакей биздин айтып атат, биздин да убакыт саатыбыз келип калды. Кандай болгон күндө дагы
ошол иш дагы, иштин жүрүшү дагы бул адамдын ден соолугун дарылайт. Ошондуктан мен сиздин ошол ден соолугуңузга байланыштуу жана ошондой эле ошол ден соолугуңузду кармап турган ишиңизге байланыштуу дагы мен суроо берип кеттим окшойт. Биз көрүүчүлөргө кеп салдык, кеп куруп бердик. Ушул ден соолукта болуңуз. Жакшы, биздин көрүүчүлөргө да жакшы нерсени айттыңыз. 60 миң, 70 миң доллар экен деп башын кармап тургандар, мынакей сиз айткан 28 миң десе, буларда көз ачылды окшойт. Ары бир коем ушуну табалы деп. Ушундай бир аракет кылып, өзүнүн ден соолугу үчүн да күрөшүп, мынакей отурат деп сизди көрүп, жадаганда иши жөнүндө да айтып, эмоционалга берип атат деп сүйлөп атат деп сизди көрүп да алар дагы бир бел байлап, мен айгат турбаймын деп бир үмүт шоолалары үйдө окшойт да. Сиз ушундай нерселерди бүгүн сиз жаратып бердиңиз. Башкача айтканда, сиз ден соолугуңуз аркылуу бирөөлөргө сооп да кылдыңыз. Ушинтип келип бергениңизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу менен биз өзүбүздүн көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Ал эми көрсөтүүнү алып барган мен Куттумедин Базаркулов болдум. Саламатта калыңыздар. Саламатта. Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз.